Жарнамалык материал менен таанышып алыңыздар. Кумтөрдүн гранттары иштеп жатат. Жаш ишкерлерди колдоого багытталган экономикалык флагмандын айыл жаштарынын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү долбоору Ысык Көл облусунда FSDS фонду тарабынан ийгиликтүү ишке ашууда. Биздин кийинки материалда жетишкендиктердин кичинекей гана үзүмдөрү. Бөкөнбаев айылынын жашоочусу Венера Бактияр кызы мындан 4 жыл мурун өзүнүн ишин бир эле тигүү машинасы менен баштаган. Жаш ишкерлерди колдоо программасы бар экендигин угуп жана бизнес тренингтен өтүп жаш ишкер долбоор жазып 150 000 сом грант утуп алган. Ал каражатка FSDS фонду 6 жаңы тигүү машинасын сатып берген. Азыр заказдар менен иштейбиз, ошол эми моделдерди өзүбүз лекала жасатып келип, ушул жерден өзүбүз рулондорду түшүрүп, өзүбүздөн крой бычылып, өзүбүздөн чыкса экспорт, өзүбүздөн болсо деп. Бөкөнбаев айылынын 30 жаштагы тургуну Болот Табалдиев бир жыл мурун унаа оңдоочу жай ачкан. Жеке ишкер Кумтөрдүн долбоорлор сынагына катышып 150 000 сом грант утуп алган. Бул каражатка ал көтөргүч жана слесардык шаймандарды сатып алган. Учурда оңдоо жайында бир канча адам эмгектенет. Мурун болсо ямага түшүп чыгып оңдочубуз. Азыр подъемниктен жеңил. Аябай удобный жасаганга. Ошол кардарларыбыз көбөйдү буюрса. Бир нече жыл мурун кажысайлык Кубанычбек улу Тилек бир күнү сулуулук тармагында иштейм деп ойлогон эмес. Эми башын ачканда ойлогом болбойт эле болуш керек жумуш депчи. Ачып көргөм, анан уже көзүм жете баштады да. Клиент майбет эттим, анан уже участканы түшүнгөн кишилер көбүнчөсү эмеден берге жашат го. Баканбайдан берге келе баштады да магачы. Тилек өзүнүн иштерин кеңейтүүгө 114 000 сом каражатты Кумтөрдүн гранттык сынагынан жеңип алган. Бул суммага FSDS фонду аркылуу чач тарачка керектүү жабдыктарды, аба муздаткычтан баштап чач тегиздөөчү машиналарга чейин сатылып алынган. Ал эми пластикалык терезелерди жасаган 25 жаштагы Бактияр Бейшеевке эски жабдыктарын алмаштырууга каражат жетпей жаткан. Долбоорлор сынагына катышып жеңип алган. Жаш ишкерге 125 000 сомго 2 станок жана шаймандарды фонд цехке алып келип берген. Кооттуу, ваты күчтүү. Бул болсо металл резка деп коет. Бул мисал үчүн деген металлды болгарка менен бир деңгээлде отурбай эле шар-шар 5-6 алып келип туруп бир шар кескенде. Насиба Жусубалиеванын Кызылсуу райондук борборунда 162 000 сомдук гранттын жардамы аркылуу тигүү цехте шаймандар жаңыртылып, күрмөлөрдү тигүүдөн сырткары да эксклюзив болгон ичке темир терезе парда чыгара башташты. Иштеп атабыз, жумушчу орундарды алып, кыздарга жумуш, келиндерге бала чакасынын жанында алыска барбай ушул жакта. Башка жактан акча табуунун зарылчылыгы жок эле. Өз мекениңде эмгектенүү мүмкүнчүлүгүн Ысык Көл облусундагы эл аралык өнөктөш уюмдар менен биргеликте ишке ашырылып жаткан Кумтөр долбоорунун кыйыр таасири болуп саналат. Жаштардын ишкердигин өнүктүрүү боюнча программасынын алкагында жүздөгөн Ысык Көлдүктөр бизнес окуудан өтүштү. Алтын кен ишканасынын гранттарынын жардамы аркылуу ондогон жаш ишкерлерге жеке бизнесин кеңейтип, аймакта кошумча иш орундарын ачты.